Учурдагы эпидемиологиялык абал жөнүндө Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министринин орун басары Рахматуллаев Жалалидин Мамаюсупович маек бермекчи. О текущей эпидемиологической ситуации расскажет заместитель министра здравоохранения и социального развития Кыргызской Республики Рахматуллаев Жалалидин Мамаюсупович. Вам слово. Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр жана радио угармандар. Уруксат этсеңиздер, 12 июлга карата Кыргызстандагы COVID-19 боюнча статистикалык маалымат менен тааныштырып кетейин. Акыркы бир сутка ичинде республика боюнча лаборатордук жана клиника эпидемиологиялык тасталган COVID-19 илдетинен сакайып, үйлөрүнө чыгарылган жарандардын саны 763 түздү. Анын ичинде Бишкек шаарында 412, Ош шаарында 24, Чүй облусунда 130, Ош облусунда 40, Талас облусунда 3, Нарын облусунда 5, Ысык Көл облусунда 27, Жалал Абад облусунда 72 жана Баткен облусунда 50. Жалпы айыккандардын саны 118.771 бейтапты түздү. Бул болсо 84,2% жалпы ооругандардын ичинен. 2021 жылдын 12 июлуна карата жалпы республика боюнча сутка ичинде лаборатордук жана клиника эпидемиологиялык тасталган COVID-19 илдетинин 1330 учуру катталды. Анын ичинде Бишкек шаарында 890, Ош шаарында 18, Чүй облусунда 116, Ош облусунда 41, Талас облусунда 15, Нарын облусунда 23, Ысык Көл облусунда 46, Жалал Абад облусунда 71 жана Баткен облусунда 110. Жалпы катталган учурлардын саны 140.978 учур. Анын ичинде лаборатордук тасталганы 92.503, клиника эпидемиологиялык тасталганы 48.475. Оорунун жайылтуу көрсөткүчү бүгүнкү күнгө 0,19 түздү. Лаборатордук жана клиника эпидемиологиялык тасталган учурлардын региондорго бөлүнүшү төмөнкүчө. Бишкек шаарында 865 лаборатордук тасталганы, 25 клиника эпидемиологиялык. Ош шаарында 18 учурдун баары лаборатордук тасталган COVID-19. Чүй облусунда 110 лаборатордук тасталганы, клиника эпидемиологиялык тасталганы 66. Ош облусунда 22 лаборатордук тасталган, 19 учур клиника эпидемиологиялык. Талас облусунда 15 учурдун баары лаборатордук тасталган COVID-19. Нарын облусунда 19 учур лаборатордук тасталган, 4 учур клиника эпидемиологиялык тасталган. Ысык Көл облусунда 45 учур лаборатордук тасталган, клиника эпидемиологиялык тасталганы 1. Жалал Абад облусунда 71 учурдун баары лаборатордук тасталган. Баткен облусунда 106 лаборатордук тасталган, 4 учур клиника эпидемиологиялык тасталган. Акыркы суткада 6859 ПЦР изилдөө жүргүзүлдү. Бүгүнкү күндө республика боюнча стационардык дарыланууда 4694 бейтап, ал эми амбулатордук дарыланууда 14240 бейтап бар. Республиканын стационарларында дарыланып жаткан бейтаптардын саны Бишкек шаарында 2011, Ош шаарында 190, Чүй облусунда 823, Ош облусунда 406, Талас облусунда 73, Нарын облусунда 120, Ысык Көл облусунда 455, Жалал Абад облусунда 385 жана Баткен облусунда 231 учур. Стационарда дарыланып жаткан 4694 бейтаптардын ичинен 84 же болбосо 1,17% канааттандырарлык абалда, 3031 бейтап же болбосо 64,5% орто оордукта, 1358 же болбосо 28,9% оор абалда жана 221 бейтап же болбосо 4,7% өтө оор абалда. Лаборатордук тасталган жана клиника эпидемиологиялык тасталган COVID-19 илдетинин амбулатордук же болбосо үй шартында дарыланып жаткан бейтаптардын саны Бишкек шаарында 9138, Ош шаарында 747, Чүй облусунда 1406,
Ош облысында 666, Талас облысында 168, Нарын облысында 127, Ысыкөл облысында 88, Жалал-Абад облысында 800, Баткен облысында 1100. Акыркы сутка ичинде республикада COVID-19 илдетинен каза болгон 11 учур катталды. Лаборатордук тасталган COVID-19 7 учур, Бишкек шаарында 4, Чүй облысында 1 учур, Ош облысында 1, Талас облысында 1, клиника эпидемиология тасталган COVID-19-дан каза болгондордун саны 4 учур. Бишкек шаарында 2, Чүй облысында 1, Жалал-Абад облысында 1. Республика боюнча жалпы каза болгондордун саны 2113 кишини түздү. Анын ичинде лаборатория тасталган 823, клиника эпидемиология тасталганы 1290. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган 42 медициналык кызматкер катталды. Бишкек шаарында 15, Баткенде 13, Жалал-Абадта 5, Ысыкөл облусунда 1, Нарын облусунда 1, Ош облусунда 2, Чүйдө 3 учур. Таласта 2. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 5920 учур катталды. Алардын ичинен бир суткасында стационардан 7 медициналык кызматкер айыгып чыкты, үй карантинден 11 медицина кызматкер айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча 5154 медицина кызматкер айыкты. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угармандар, өзүңүздөргө белгилүү кечээ күнү республикабызга чоң партиядагы вакцина келип түштү. Бүгүн региондорго бөлүнүп, таратылып, жөнөтүлдү. Негизги жугуштуу оорулардын алуу ыкмаларынан бири бул эмдөө болуп эсептелинет. Сиздерден өтүнүп суранабыз, эмдөө пункттарына келип, коронавируска каршы эмделүүңүздөрдү. Андан сырткары неспецификалыктан алдын алуу иштеринен бири бул такай бет каптарды тагуу, колду таза жууп, залалсыздандыруучу заттар менен дайыма жууп туруу, ошондой эле социалдык аралыкты сактоо, массалык маданий иш-чарага азыраак катышып, аралыктан иштөө, ошондой эле акыркы мезгилде биз суранып атабыз, жаштарга кайрылып кетем дагы бир жолу. 65 жаштан жогорку болгон биздин жарандарыбызды, ата-энелерди ден соолугун сактоо максатында аларды үйдөн карап, ошондой эле таза абада көбүрөөк сейилдеткенге аракет кылыңыздар. Автотранспорттарда, коомдук тамактануу жайларында, той тополордо азыраак болгонго аракет кылышыңыздарды суранабыз. Ошондой эле Бишкек шаарындагы бүгүнкү күндөгү биздин коронавируска каршы керебеттердин саны боюнча да маалымат айтып кетейин. Жалпысынан 2336 керебет Бишкек шаарында коронавирус менен ооругандар үчүн ачылган. Бул 17 стационарда. Бүгүнкү эртең мененки саат 8-ге жалпысынан 247 керебетибиз бош. Анын ичинен 47 керебетибиз интенсивдүү терапия керебеттери. Андан сырткары врачтарыбыздын саны 338, медайымдардын саны 594 Бишкек шаарында биздин бейтаптарга кызмат көрсөтүүдө. Ошондой эле резерв керебеттер республика боюнча бүгүнкү күндө 1850 даяр турат. Урматтуу мекендештер, дагы бир жолу суранып кетебиз. Бүгүнкү күндөн баштап массалык эмдөө башталат. Ушул эмдөөгө активдүү катышып бериңиздерди суранабыз. Здравствуйте, уважаемые телезрители и радиослушатели. Разрешите мне ознакомить вас со статистическими данными по COVID-19 в Кыргызстане на 12 июля. За последние сутки по республике выздоровели и выписаны с лабораторной клиникой эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 763 пациента. Из них в городе Бишкек 412, в городе Ош 24, в Чуйской области 130, в Ошской области 40, в Таласской области 3, в Нарынской области 5, в Ысыкульской области 27, в Жалал-Абадской области
2 и Баткенской области 50. За весь период выздоровело 118 771 пациент, что составляет 84,2% от всех заболевших. На 12 июля 2021 года всего по республике за сутки зарегистрировано лабораторно и клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 1330 новых случаев. Из них в городе Бишкек 890, в городе Ош 18, в Чуйской области 116, в Ошской области 41, в Таласской области 15, в Нарынской области 23, в Иссык-Кульской области 46, в Джалабадской области 71 и в Баткенской области 110. За весь период зарегистрировано всего 140 978 случаев. Из них 92 503 случая лабораторно подтвержденные, 48 475 случаев клиника-эпидемиологически подтвержденные. Показатель распространения или репродуктивное число РТ составил 0,9. Лабораторная клиника эпидемиологически подтвержденных случаев в разрезе регионов выглядит таким образом. В городе Бишкек лабораторно подтвержденных случаев 865 случаев, клиника эпидемиологически 25. В городе Ош 18 случаев, все лабораторно подтвержденные. В Чуйской области 110 лабораторно подтвержденные и 6 случаев клиника эпидемиологически. В Ошской области 22 случая лабораторно подтвержденные, 19 случаев клиника эпидемиологическая. В Таласской области все 15 случаев лабораторно подтвержденные. В Нарынской области 19 случаев лабораторно подтвержденные, 4 случая клиника эпидемиологическая. В Иссык-Кульской области 45 случаев лабораторно подтвержденные и 1 случай клиника эпидемиологическая. В Джалабадской области 71 случаев, все лабораторно подтвержденные. В Баткенской области 106 случаев лабораторно подтвержденные и 4 случая клиника эпидемиологическая. Итого на сегодняшний день из 1330 случаев 1271 случаев лабораторно подтвержденные, 59 случаев клиника эпидемиологическая. За сутки проведено 6859 ПЦР-исследований. На сегодняшний день на стационарном лечении всего по республике находится 4694 пациента. На амбулаторном лечении находится 14 240 пациентов. В стационарах города Бишкека 2011, в городе Ош 190, в Чуйской области 823, в Ошской области 406, в Таласской области 73, в Нарынской области 120, в Иссык-Кульской области 455, в Джалабадской области 385, в Баткенской области 231 пациент. Из 4694 пациентов, находящихся на стационарном лечении, 84 или 1,7% в удовлетворительном состоянии, 3031 пациент или 64,5% средней тяжести, 1358 или 28,9% в тяжелом состоянии и 221 случаев или 4,7% крайне тяжелым. Амбулаторное лечение получает лабораторная клиника эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 в городе Бишкек 9138, в городе Ош 747, в Чуйской области 1406, в Ошской области 666, в Таласской области 168, в Нарынской области 127, в Иссык-Кульской области 88, в Джалабадской области 800, в Баткенской области 1100 пациентов. К сожалению, летальные исходы регистрируются. За последние сутки зарегистрировано 11 летальных исходов от COVID-19. От лабораторно подтвержденных COVID-19 7 случаев, из них в городе Бишкек 4, в Чуйской области 1, в Ошской области 1, в Таласской области 1. От клиника эпидемиологически подтвержденного COVID-19 4 случая летальных исходов, из них в городе Бишкек 2 случая, в Чуйской области 1, в Джалабадской области 1 случай. По республике зарегистрировано всего 2113 случаев с летальным исходом. Из них лабораторно подтвержденные 823,
клиника эпидемиологически подтвержденная 1290. Пользуясь случаем, от имени Министерства здравоохранения, социального развития, разрешите мне выразить соболезнования близким и родным умерших. Среди медицинских работников за сутки зарегистрировано 42 случая. В Бишкеке 15, в Баткенской области 13, в Джалабадской области 5, в Иссык-Кульской области 1, в Нарынской области 1, в Волжской области 2 случая, и в Чуйской области 3 случая, и в Таласской области 2. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 составляет 5920 случаев. За сутки из стационаров выписано 7 медицинских работников, из домашней самоизоляции выписаны 11 медицинских работников. Всего по республике выздоровели 5154 медицинских работника. Уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели, вчера в республику прибыла большая партия вакцин Синофарм, вакцина Веросел. И с сегодняшнего дня начинается массовая иммунизация по всей республике. Во все регионы уже доставляется определенное количество, пропорциональное от количества населения вакцинных препаратов. Я прошу, убедительно просим отнестись очень серьезно к своему здоровью, к здоровью близких и родных. И вы все знаете, что самым основным методом защиты от инфекционных заболеваний, в том числе от коронавируса, это вакцинация. Прийти во все пункты, привычные пункты и получить вакцину. Кроме того, хотел добавить информацию о коечном фонде. На сегодняшний день в 78 стационарах открыты 6279 коек. Из них 2330 коек в городе Бишкеке, в 17 стационарах. Из них 171 койка – это койки интенсивной терапии. На сегодняшний день, на утро, на 8 часов у нас 247 коек были свободны, в том числе 41 койка интенсивной терапии. В стационарах в настоящее время обслуживают в Бишкеке 338 врачей и 594 медицинских сестер. Кроме того, медицинское оборудование в этом году, каждый раз мы говорим о том, что у нас оснащение намного лучше, чем в прошлом году. На сегодняшний день в медицинских учреждениях функционирует 5534 кислородных концентратора, в том числе в городе Бишкек 3203 кислородных концентратора. Кроме того, аппаратов ИВЛ около 850. На сегодняшний день функционирует 457 аппаратов ИВЛ. Кроме того, по поступлению и выписке, тоже хотел сказать, из 1330 выявленных по республике поступило в стационар 440, выписано 402. А по городу Бишкек 163 пациента поступили и 162 пациента выписаны. Еще из неспецифических методов защиты от коронавирусной инфекции, как вы уже знаете, об этом мы каждый раз не устаем говорить, не устаем просить, постоянно носить маски, постоянно обрабатывать руки, мыть тщательно руки, соблюдать социальную дистанцию, меньше посещать культурно-массовые мероприятия. Особенно обращаемся к молодежи, обратите внимание на здоровье своих близких и родных, особенно пожилого возраста, старше 65 лет. Обеспечьте для них свежий воздух, уединение, хороший отдых, и чтобы они меньше находились в местах, где очень много собираются люди. Особенно в автотранспортах, в увеселительных мероприятиях, тоях, свадьбах. Еще раз желаю здоровья, обратите внимание на вакцинацию. Придите в привычные пункты, получите вакцину. Спасибо за внимание, желаю здоровья. Рахмат Жалалидин Мама Юсупович, биз болсо эфирди улантабыз.